Дайыма биз хан чыгарып жүргөн элбиз, бийик жашынакай заңазалуу жигиттерди чыгарып жүргөн элбиз. Жолугушу Сузак районунун Барып айылында болуп өттү. Ага райондун көпчүлүк айылдарынан миңдеген шайлоочулар чогулган. Алар күтүп жаткандай эле Ташиев менен Жээнбековдун эл алдында бирге чыгуусун чыдамсыздык менен күтүп турушту. Сол Жээнбеков Сооронбай Шарипевдин жолугушун ачык деп жарыяп коюуга уруксат этиңиздер. Чогулгандарга алгач талапкер Сооронбай Жээнбеков өзүнүн кыскача программасы менен тааныштырып кетти. Андан соң Ташиев менен биригүүсүн түшүндүрдү. Жээнбеков башкалар сыяктуу премьер кызматын бөлүшпөй, өлкөнүн биримдиги жана келечеги үчүн Ташиев менен сүйлөшүүгө барганын ачыктады. Бул келгенин себепкери Барып айылына мына Канчыбек Кыдышаевич Ташиев менин экөөбүз жолугуп башкаларга окшобой эле кызмат сурабайлы, бир нерсе сурабайлы, мамлекеттин билимдиги, мамлекетибиздин, элибиздин ынтымакчылыгы үчүн, ушул балдардын келечеги үчүн, ушул келе жаткан президенттик шайлоо бул жөн шайлоо эмес, бул мамлекеттин тагынча турган шайлоо. Ошон үчүн бирге бололу, чогулалы деп мына сүйлөшкөндө мен ушул иниме кудайги камчынын деп айтайын, ыраазычылык билдирип коеюн деп келдим, урматтуу туугандар. Өз учурунда Жээнбеков ар бир сөзүндө Ташиевге ыраазычылыгын билдирүү менен татыктуу мамлекет башчысы болуп эл кызматында иштеп берүүгө убада берди. Ата журт мекенчил саясий партиясынын лидери Камчыбек Ташиев болсо эл алдында талапкерлигин Жээнбеков үчүн алганын билдирди. Президенттикке болгон талапкерлигимди бүгүн официалдуу түрдө алып турамын. Сооронбай Жээнбековдун пайдасына. Эми урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мени колдоп атканыңыздар жана мамлекетибиздин баардык булуң бурчундагы ата журт партиясынын мүчөлөрү жана ата журт партиясынын колдоочулары, шайлоочулары Сооронбай Жээнбековду президент кылып шайлоого аракет кылыңыздар жана добушуңуздарды бериңиздер. Мен бул жерге мурдагы муфтий катарында же бүткүл дүйнөлүк аалымдар кеңешинин мүчөсү катарында же Кыргызстан аалымдар кеңешинин мүчөсү катарында эмес, кыргыздын бир уулу катарында, Кыргызстандын жараны катарында паспортун көтөрүп жүрөм. Мен ушул жерде өзүмдүн элимде, жеримде Камчыкенин жанында туруп, Камчыкеси жалгыз эмессиз, биз дагы барбыз. Эч нерсеге эсептешпестен Кыргызстандын тагдырын, кыргыздын тагдырын ыйманыбызды ортого коюп колдойбуз деп келип отурабыз. Көп улуттуу Сузак районунун тургундары Ташиев үчүн алдыдагы президенттик шайлоодо Сооронбай Жээнбековдун талапкерлигин бир добуштан колдоорун жашырышкан жок. Анткени аймактын социалдык экономикалык абалын жакшыртууга жана айылдардын инфраструктурасын оңдоого Ташиевдин эмгеги чоң экендигин билишет. Көз карашыбыз түптүз, эң сонун болду да, эл каалагандай болду. Бул өлкөнүн кошулганы элдин мүдөөсү аткарылып атат да. Камчыбек туура жолду тапты, туура жолду тандады. Эл үчүн иштейм деп атат, эл үчүн иштеп келген бала. Мына айылыбызда ушу камчыбекчелик канча немелерибиз өттү, депутаттарыбыз өттү, башкалар өттү, бирок бир дагы камчыбектей эл үчүн кызмат кылган эч кимди көрө элекпи. Ата журттун лидери Камчыбек Ташиевдин шайлоо алдындагы бул кадамын шайлоочулар туура көрүшүүдө. Эл журттун бүтүндүгү жана тынчтыгы үчүн биригүү жакшы натыйжа берэринен үмүт артышат. Жолугушуунун жыйынтыгында Сузак районунун тургундары талапкер Сооронбай Жээнбековго ат мингизишип, алдыдагы жарышта ийгилик каалап, ак бата берип узатышты. Аллаху акбар.